Канчалык деңгээлде? Айырмасы болгон эмес. Бир аз, балким, акчанын көлөмүнөн азыраак болгондур. Ал республика боюнча болгон да, бул болсо шаарлар боюнча, айыл өкмөттөр боюнча. Ошондуктан айырмаланганы акчанын көлөмү менен эле, калган жол жобосу ушундай эле да. Кандай деп айтсак, өкүнө турган, ким болсо да, бийлик алмашса деле, таза шайлоо өткөрөбүз деп убада берет, бирок бир аздан кийин баягы эле кайталанып атат да. Эч акыл кирбей атат, эч туура эмес болуп атат да. Биз ушул добуш сатып алуу деген принциптен качышыбыз керек да. Анан Боршайкомдун жетекчилерине кайрылсак, алар айтат: «Бизге далил керек». А бирок мен бир мисалды айткым келип атат. Ошол добуш берүү күнү интернетте Бишкек шаардык территориалдык аймактык комиссиянын төрагасы жазбады беле: «Айланайындар, токтоткула, болбосо мен чара колдоном», — деп атат. Демек, ал киши көрүп аткан. Ал киши көргөндөн кийин анан дагы кандай далил керек да?